Оор салмактагы адамдардын арасынан тандап алганбыз. 131 кило болуп келген эле. Шүгүр, али да шүгүр, ушул акылга келгениме шүгүр. Өзүм кичине басып калдым, шүгүр, ушуга шүгүрчүлүк кылам. Буту колум ооруп келген, жүрөк инфаркт, бут болсо ревматизм. Ушул дарыдан жакшы болуп атам, айланайын. 3 ай эле жашайсың, күнүң деле бүтүп калыптыр, бүт канга кирип кетиптир дешти. Кудайыма миң мертебе шүгүр, мына Сүйүтбекова Наргизанын эбепке себеп болуп, ушул кишиге келип жолугуп калганыма. Мына азыр жакшы, буюрса, баягы шишик кетти, суу кетти. 8 ай мурун апабыз Кудайдын сыноосуна кабылып, альвеококкоз менен ооруп, больницалар чыгарып, анан айлабыз кетип, Турцияга чейин барып, аяктан да шыбасы табылбай, анан Кудайдын буйругу менен Кудай ушул Наргизге жолуктуруп, анан мына бүгүн апамдын анализдери жакшы чыгып, Наргиземди себеп кылып жаратканыбыз жакшы мындай күнгө кезигип, мындай сүйүнүч толкундоолор болуп атат. Могул жерден тепкичтен экинчи этажга үчөөнө итеришип, неберелерим бар эле, байкуштар, аркасынан итерип отуруп чыгып кетем. Үстүгө да эптеп өзүм чыгып жүрдүм. Саламатсыздарбы! Мен Наргиз Сүйүнтбекова, элдик дарыгермин. 9 жылдан бери ушу элдин кызматын кылып, чөп дарылар менен, табигый тоодон алынган чөптөр менен дарылап келебиз. Ага кошумча уу коргошун менен да дарылайбыз. Келгенде, айланайын, Аты жөнүңүз? 131 кило болуп келгем, айланайын. Өзүм башым немелерге жатканда, больницага 6 ай сайын жатам, 80 кило болчумун ал убакта. Анан кийин эле ушинтип эле шишик басып эле ушундай акыбалга туш келдим. Укол алып атып эле шишидиңиз? Укол алып атып эле, үйгө алып келем, үйгө келип эле кайра шишип кетем. Алып келем 6 ай сайын, үйгө келип эле кайра шишип кетем, айланайын. Алла таалам ушул кызды бизге маңдайыбызга берип койгон экен. Шүгүр, али да шүгүр, ушул акылга келгениме шүгүр. Өзүм кичине басып калдым, шүгүр, ушуга шүгүрчүлүк кылам. Бала чакам маңдайымда, ошолор төрүндө тайнеси келиптир деген сөз кандай сөз? Ошолорду уксам деген тилегим бар. Жакшы, шүгүр. Эмнеңиз ооруп келдиңиз эле? Буту колум ооруп келген, жүрөк инфаркт, бут болсо ревматизм. Артроз төртүнчү степень. Артроз төртүнчү степень. Степень экен ошол, айланайын. Дагы эмчегиңиз? Эмчегимди 12-жылы «У вас миома есть, только өспөй турган» деп койгон да. Маткада. Анан ушул жерге келип, ушул неме, ушул дарыдан жакшы болуп атам, айланайын. Зара кармай албай келгенсиз? Ооба, зарым токтобой келгем. Азыр кандай болуп калдыңыз? Азыр жакшы, шүгүр, токтоп калды. Бутуңуздун шишиги кетти? Бут шишиктер кетип атты, жакшы шишип кетип калды. Могул жерден тепкичтен экинчи этажга үчөөнө итеришип, неберелерим бар эле, байкуштар, аркасынан итерип отуруп чыгып кетем. Үстүгө да эптеп өзүм чыгып жүрдүм. Азыр жеңил чыгып калдыңыз? Азыр жеңилденип атам, айланайын, шүгүр, Аллага шүгүр, ушуга шүгүр деп айтам. Рак болбой туруп келип деле ичип койсо болот бекен? Болот. Ага ташый турган киши жок болгондон кийин, ушул дагы ушул кызга рахмат, ушул жерди алып ушунча элди дарылап атыр, айланайын. Ушул кызга чоң немемди айтам, ыраазычылыгымды билдирем. Одышка бар болчу, анан жанагы мындай да алып жүрдү эди, аны экөөнү Украинадан алып келип берген балам машина ташыганда. Бул жака келгенден бери, чөп дары менен дарылангандан бери кандайсыз? Жакшы, шүгүр. Жагып атабы? Жагып атыр. Жана жүрөктүкүн берчи, жүрөктүкү. Ушу жүрөктүкү жакшы. Жүрөгүңүз да жакшы болуп калдыбы? Жакшы, кичине баягы. Кичинен айырма барбы? Ооба, титиребей калды. Өз алдыңызча басып калдыңыз? Басып калдым, шүгүр. Өзүңүз кийимиңизди кийип калдыңыз? Кийип калдым. Эртең менен өзүм которунуп алдым. Келип туалетке даарат алып, тахажут тартып коем. Намазга жыгыла албасам да, тахажут тартып отурам 4кө чейин. Каяктан келдиңиз? Талас, 17де көчүп келдик Таласка. Таластан келдик. Сүйүнтбекова айланайын Наргиза, сен да аман эсен төрөп ал. Рахмат. Айтып атырмын, төрөп алсаң, бийлейбиз ушул жерде так секирип, аны айтам. Мен Саламатова Жылдыз. Былтыр ушул убактарда ушу оорунун белгилери билинип, жаңыдан көрүнбөгөн жерим калган эмес. Ал башында белгилүү, мурункуда да чыккан. Кудайым шыпа себептен себеп болду. Болгон докторлорго барып көрүнүп келдим эле. 3 ай эле жашайсың, күнүң деле бүтүп калыптыр, бүт канга кирип кетиптир дешти. Кудайыма миң мертебе шүгүр, мына Сүйүтбекова Наргизанын эбепке себеп болуп, ушул кишиге келип жолугуп калганыма. Мына азыр жакшы, буюрса, баягы шишик кетти, суу кетти. После Кудайыма миң лечениядан мертебе кийин шүгүр. УЗИге түштүңүзбү, аппараттарга Ооба. текшерилдиңизби? УЗИге текшерилип түшүп келдим. Курт жок, таза чыкты. Ошондо боор менен өпкө тазаланды? Ооба, өпкөң да таза деди, боордо да суу кетиптир, кичине эле аз канча шишик бар деди, ал да акырындык менен кетет деди. Ошо мен былтыр аябай оор акыбалда келип түштүм эле, ошондо үчүнчү степень дешти. Шүгүр азыр. Азыр 7 ай ичтиңиз, бирок дагы улап ичесиз? 7 ай ичтим, бирок Эми ошол аябай эле жеңилдеп, өзүмдү аябай жеңил сезип калдым. Азыр кичинекей эле шишип калды деди, бирок ошону да жок кылышка күрөшүп, эми дагы улап ичкен Ооба, мен да улап ичкенге аракет кылам дагы. Тумдап оорусуз айыкканга адам баласы деле жашагысы келет да. Ошо канча үмүттөр үзүлдү эле, азыр уже жашагым келип. Бул жерде эмнелериңиз каралып атат көбүнчөсү? Башыңыз, бутуңуз? Бияктан Баштан бутка чейин? Ооба. Же бир эле боор менен өпкөнү карайт бекенбиз? Жок, биякта болгон органды каралат экен. Башым, сотрясениям да бар эле, ал каралып дарыланып атат. Женский жак, бөйрөк, көз, кулак. Жада калса аны ичип, коргошунду ичип, германскийди ичип, азыр жашардым десем да болот. Наргизага чоң рахмат, ыраазымын, каражаным, Алла ыраазы болсун сенден. Канчанчы степень болуп келдиңиз эле? Үчүнчү степень болуптур. Ушул биопсия алдырып койгондон кийин ушул акыбалга Өпкө менен түшүп боордон калдым. башка дагы көп ооруларыңыздан арылдыңыз? Ооба, бөйрөктө шишик бар эле, киста бар эле. Семиз элеңиз, арыктадыңыз, шишик басып келгенсиз э? Ооба. Ошол шишиктериңиз Аябай да кетти. шишип, араң басып келдим эле. Ушу басканда да кыйналып кетер элем, одышка да болор элем. Азыр алардын Шүгүр, бири азыр жок. Шүгүр, кудайыма миң мертебе шүгүр, ыраазымын сага, миннеттарым. Эмелер айткандай, кудайым ошо экинчи жашоого алып келди десем болот. Наргиза, аябай ыраазымын, чоң рахмат. Ден соолук берсин, жакшы болуп кетиңиз. Экинчи кайра ооруп, ушундай акыбалга кабылбаңыз, биз дагы тилектешпиз. Эгерде биздин дарек керек болсо, ошо алдыдагы экрандарга кайрылсаңыздар болот, экрандагы номерлерге. Рахмат айтам. Мен ушу мендей болуп эле жакшы болуп кетти. Кара жаным. Арыбаңыздар, кыргыз журтчулугу! Мына мындан 7 ай мурун, 8 ай мурун апабыз кудайдын сыноосуна кабылып, альвеококкоз менен ооруп, больницалар чыгарып, анан айлабыз кетип, Турцияга чейин барып, аяктан да шыбасы табылбай, анан кудайдын буйругу менен кудай ушул Наргизге жолуктуруп, анан мына бүгүн апамдын анализдери жакшы чыгып, Наргиземди себеп кылып жаратканыбыз жакшы мындай күнгө кезигип, мындай сүйүнүч толкундоолор болуп атат. Наргиз, сизге чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Ар дайым эч ким оорубасын, кудайым эч ким башына сыноо салбасын. Ушул мамам оор сыркоого кабылып калганда жакындан жардам берип, бир туугандарга, айылдаштарга, дуба кылган баардык жакындарга ыраазычылык билдирем. Эч ким оорубасын, кыргыз элибизде тынчтык, молчулук болуп, ар бир адамдын дени сак болуп, иши илгери боло берсин. Сизге дагы бир жолу чоң рахмат, сиздин да ишиңиздерге ийгилик болсун. Ушундай жардамыңызды кыргыз элибизге кыла бериңиз. Эч убак оору болбосун, кудайым баарыңыздарды колдосун. Дагы бир жолу сизге ыраазычылык.